Арбаңыздар, арбаңыздар қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Қырғызда атаңдан бота қалбасыдағы батағасын деген кемеңгер кет бар. Өзгөчө ушул адам жаралгандан тарта о дүйнөгө узанганга чейин жашоосунун бардыгын бата менен чулганып, бата менен оролгону бар. Өзгөчө ушул кыргыз эл дагы бата менен эл көгөрөрүн баса белгилеп, батага башкача маани берип келгендер. Биз да бүгүн ушул толуктардын токшосунун бүгүнкү көрсөтүүбүздө батанын баалуу касиети тууралуу сөз козгоону чечтик, анда биз менен бирге болуңуздар. Жараткандын жарлыгынан качпайбыз, жарык нурлуу ойду ортого таштайбыз. Жалпы журтум жакын келип назар сал, жаркып мына жаңы эфирди баштайбыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн серетчилери менен тааныштырайын. Манасчы маданияттын мыкты кызматкери Шайлообек Рашев. Кыргыз Орус Славян университетинин профессору Аттокур Жапанов. Жана ошондой эле экономика илимдеринин кандидаты жеке ишкер Кадыржан Райымбеков агайлар. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бүгүнкү толуктардын токшоосу көрсөтүүсүн баштан аяк күү менен коштоп акак коомчулар ансамбли. Биз бүгүн ушул бата тууралуу көрсөтүү баштардан мурда бир топ иликтедик, изилдедик дегендей. Кыргыз элинде ушул батага башкача маани берип келгенин билебиз. Бирок дагы ушул доору өзгөрүп, заман алмашкан сайын адамдын кулк мүнөзү, керек болсо баалуулугу да өзгөрүп жаткан учурда батанын кандай касиеттерин биз ала алдык жана кантип мындан ары кыргыз касиетиндеги бата касиетин өнүктүрө алабыз деген тилекте биз бүгүн студиябызга төрөгоноктору чакырганбыз. Анын алгачкысы ардыгер журналист, энциклопедист Тайлак Абдыллабеков агайды студияга чакырабыз. Студияңызга кош келипсиз. Ушул кыргыз касиети, кыргыз ооматы батада экенин көп адамдардан угуп калганбыз, көрүп калганбыз дегендей. Ушул бата тууралуу алгачкы ушул сөздү, кепти сизден баштоону туура чечтик. Батага ушул өзүңүз түшүнүк берип кетсеңиз да, бата деген өзү эмне? Азыркы бүгүнкү тил менен алганда, бүгүнкү терминология менен алганда, бул рухий демирчи болуп эсептелет да. Рухий демирчи. Рухий демирчи. Башкача айтканда рухий демир бере турган кандайдыр бир ой, тилектер болсо, максаттар болсо, мүдделер болсо, анан ошого бата бергенде ошол мүдөң аткарылсын деген болгондо ошол демирчи. Демек ошол кандай уюштурулуп, кандай кетиш керек, мына ошого өзүнчө бир мындай куралданган күч кубат алган деген сөз болот. Бул рухий, бул өтө чоң рол, өзүнчө бир кандайдыр бир күч кубат болгондо мисалы башка элдерде деле батага батанын эквивалентин коебуз, батанын ордун баскан бир салт ырым жөргөлөрү бар да мисалычы. А кыргызда мисалы ушундай батага негизи эл өзү маани берип келген деп эле айтабыз, бирок кандай маани келген баягы токотерине турган болсо. Батага маани берген себеби батанын жана демирчилигинде. Батанын ошол жанагы рухий жаныңа кубат берип, өзүңдү ишендирип, ошол иштей турган иштериңди дагы ошол батанын негизинде уюштура билгениңде. Мына бул бир чети, экинчи чети муну диний жактан дагы ага дагы кошумча дагы сырткы күчтөрдөн дагы жардам берет деген тилектер бар. Эми бул өзү татаал маселе. Могу батанын түрлөрүнө токтолсок агай. Ар бир иш башталарда ошол мисалы үчүн бата берилген. Башкача айтканда кандай уюштуруш керек, ошонун баардыгы бата эмнесинде айтылган. Мисалы үчүн даже атүгүл жанагы эле балдар колго суу куюудан дасторкон тартылардын алдында колго суу куюлган. Мына ошону бата берилген, төрөлгөндөргө бата берилген. Мисалы үчүн бир жака алыска кетип баратса, Анголага чыкса дагы, жоого чыкса дагы баарына тең балбанга түшөрдө дагы бата берген, элдин бата алган. Башкача айтканда баардык кыймыл аракет, баардык турмуштагы жолукталгандардын баардыгына тең бата берилген.
көчіп баратқанда дағы бата берген, көшімер жақсы болсын деп тұрып. Жаңы қоныстарға қонып жатқанда, басқаша айтқанда, бардық біздің жасау тұрмысы ұсын, бардығы сол бата менен қостолған, бата менен ұйыстырылған десе де ұнатты өзінше. А батаны кімдер берген ағай? Мен батаны бергенде біріншіден от ең басқасы бата беруге бұл ел ішінде авторитетті қадыры бар. Қадырлы елге сөзі жұққан адамдар. Бұра ошалардан бата аз, олардан бата алуға әрекет қылышқан елдің бар екен. Ошаның батасы тиіс екен деп. Жол болса, кейбір ошал іші оң болып жүріп жатқандардан дағы шо, ошалдың дағы іші оң болып, іштері бізге дағы тиіс екен дегенде қылып, олардан бата алған. Бұның артығандай түрлері бар. Енді бұны атайын өстері ережесі жоқ, бірақ ұшығындай бір ел осы бата мында авторитетті адамдарға қайырылу көпшілік үшінда негізінен қарылды. Жақсы. Серепшілердің келгені болсақ. Илгертеден ұшы батаға өте чоң мәні беріп келген. Анан ошол бата бергенде негізінен мында қарап көрсек, өте чоң мәні бергені бұл бала төрөлгөндөн баштап бир жашка чейинки бата берген болот экен. Бул бир жашка чейинки берилген бата мына жээнтек той, бешик той, анан кийин тушоо той деп. Анан ошол бир жашка чейинки берилген бата ошол баланын чучугуна чейин сиңип, ал бата ошол күч кубат дем өзүнө эле эмес өзүнүн тукумуна чейин дагы таасирин берген дем болот экен. Ал эми бир жаштан үч жашка чейинки берилген бата балага ал сөөгүнө чейин сиңет экен. А дагы бир жашка чейинкиге караганда бир аз күчү азыраак болушу мүмкүн, бирок а дагы бир топ жан жакасына чейин таасирин берген бата болот экен. Ал эми беш жаштан жогору берилген бата денесине сиңеттейт, ал өзүнө гана тийиштүү болот дейт. Бата деген сөз өзү бул каяктан келген сөз дегенде бул араб сөзү. Бата деген кыргызда бата деген бул жылуу сөздөр, анан ак алколор деп аталат. Жылуу сөздөрдү кыргыздарда айтканда жылан мөйүп жылан ийинден чыгат дегенге чейин бегишенимге жеткен да. Кыргызда жакшы макалдар бар бата боюнча. Ак бата деп акты кошуп ак бата деп жана жакшы айтпадыңбы, бата бото калбаса да бата калсын, бата менен эл көгөрөт жана сөздүн атасы бата дейт. Демек адам төрөлгөндөн баштап өмүрү өткүчө бата менен кыргыз жакшы сөздөрдү, жакшы энергияны алып жүргөн. Кыргыз деги төрөлгөндө кыргыз болгону ошол улуу болгон үчүн, жакшы сөздөрдү айткан үчүн кыргыз болгону да. Эми бул илимде далилденген да, кыргызда деген алыскы сапарга баратканда, кетип баратканда же болбосо алыс жактан келгенде үйдөн деген ата энеси чыгып суу менен тегеретет да. Илимде мындай адам деген адамдын дене түзүлүшү деги 80% суудан турат да. Эми суу деген бул сөздү айтканда сөздүн күчү, энергиясы сууга кирет экен дагы. Демек жакшы жылуу сөздөрдү айткан адамдын өзү жакшы болот экен, ою таза болот экен, тукуму жакшы болот экен. Ал эми жаман сөздөрдү айткан адамдын теги бузулат экен. Демек ушундан эле билсе болот да, кыргыздын өзүнүн алып жүргөнү, сүйлөгөнү, сөз бакканы ушунун баары отуруп илгери биздин аксакал нарктуу аксакалдар ушул баталарды ойлоп табышкан. Эми анан бул бата дагы ыр жанрына кирип кетет, анткени уйкаштык түрдө айтылат. Арбаңыздар, эгемен кутман элим, жараткан ааламды, элдерди, жандарды ак бата менен жаратканы ак. Бүгүн батанын касиети жөнүндө кеп болуп жаткан соң, бүгүн батанын санжыргасы жөнүндө кеп болуп жаткан соң, мындай куттуу кепти айткым келип турат. Мындай нуктуу кепти айткым келип турат.
жүрөгүбүз ак болуп, төбөбүзгө бак конуп, көксөгөнүбүз түгөлүнөн айланып, түбөлүк нурга жалганып, тилегенибиз эгисинен келсин. Тилегеи тегисинен берсин. Адеби сыпаа көрүнүп, агынан көлкүп, төгүлүп, элдин наркы карыбас, жолдун баркы арыбас. Улуу журттун билибиз. Нукура нуска дилибиз. Ата салты өчпөстүр. Ааламдан гүлдөп көчпөстүр. Алайым түбүз түптөлүп, тукумубуз үзүлбөй, күбүз күчтөнүп, атагы кыргыз аталып, дөөлөткө маарып, тазарып, эгемендүү каанатка айланып, санжыргалуу билгиликке шайланып, миң жылдашкан ыр менен, миң жылдашкан сый менен, миң жылдашкан барк менен, миң жылдашкан нарк менен агаралы, көгөрөлү демекчимин. Кале агай, колуңуздагы жаңы эле ушул сыясы кургай элек китеп турат, ушуга токтосоңуз агай. Казакстанда болгон кесимде бирөөлөр бул тасарма бата кылып койгонсу десе, ал киши дароо бата айтты. Ал жашап калган киши экен. Анан мен да ойлондум да, мен дагы ошо бата берүүгө курагым келип калган турбайбы, мен дагы ушуга даярданышым керек турбайбы деп анан батаны изилдей баштадым. Изилдегенде башагы 600 бата чогулттум. 600 бата чогултканда бир өзүм коллегама жолугуп окутсам Конжасман. Ал айтты, азыркы кыргыздар узак батаны жакшы көрүшпөйт, кыска бата жасаш керек деп. Анан ушуну менен 2 сап, 3 саптан турган баталарды чогулта баштадым. Анан чогултуп 100 кыска батадан 100 чогулттум. Ошол менен 600 болду. Аңы чогулбай ошо тогуздуро фондусу ошол китеп бата китебин чыгара турган болуп калды. Анан ошондо мен тиги 700'ün бүтөлү кыскасында узунунда эки бөлүктөн тургузуп жөн баталар анан сыйым кыска баталар сыйымдуу баталар деп. Мисалы үчүн эми кыска баталар кандай бактың чексиз болсун, башкалар жетсиз болсун омийин. Мына ушундай кыска кыска кылып жөнүндө түшүнүктөрүп туруп, мына ошондой баталарды эметтик. Эми жана сиз айткан батан негизинен вообще жана сиз түрү жөнүндө айттыңыз, бул жерде негизинен бир эле түрү ак бата дегенди мурда кыргыздар жанагы никелешкендерге бата берчү. Ак никелешкенге деп ак бата дешчү ошону. Ошон үчүн ак бата деп аталган. Анан кийин просто кийин тиги ак ниеттен берилип аткандан кийин деп ак бата деп. Анан кара бата деген чыкты, каргыштардын баардыгы кара бата дейтиген. Эми адамды коомдук мамиледе адамдар кандай болот? Адамдык мамиледе бирөө ыраазы болот. Бирөө ошо ыраазылыгын билдириш керек. Ал ыраазылыкты билдириш үчүн алкыш айтыш керек. Дагы ыраазылыгын билдириш үчүн жакшы тилегин, жакшы каалоосун айтыш керек. Мына ошолор баардыгы чогулуп келип ошо жанагы батанын комплексин түшөт экен да. Анан ошон үчүн бул китеп чогултканда ошо жанагы дагы китеп чыгып калды негизинен. Ошол анан эми жанагы айрым мүмкүн болушунча эме бөлүгө берилди. Мисалы үчүн наристеге бата тиги бул жерде кимдер айткандай наристеге бата ошол адам чоңоюп калган бала жеткинчекке бата өспүрүмгө бата болуп жүрүп отуруп, чыны менен адамдын өмүрү бүт эле
бата менен толуктанып жүрүп отурат экен да. Талагай, батага курай акка бата жүрбөйт деп коет. А батага сөзсүз түрдө бир касибирден келди анын ордун баса турган дейбизби, жосом акысын бере тургандай бир ишарат кылыш керекпи? Эми бул мурда революцияга чейин деп койчу. Революцияга чейинки Кыргызстанда ошол ырымы деп койчу. Же болбосо жөрүлгөсү деп. Мисалы үчүн бата берилгенде сөзсүз ошол бата берген кишиге ошол бата аткарылсын, бата келсин үчүн тилеп ошол ырым деп койчу. Антпесе бата тийбей келбей да калышы мүмкүн деп. Рахмат, Талай агай, сизге ыраазычылык билдиребиз. Сиз үчүн Акак комуштар ансамблинен керемет күй тартуулайбыз агай. Талай агай, бизге келип керектүү кеп куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик болсун. Кыргыз Республикасынын ардактуу аксакалы, кыргыз эл жазуучусу Ишаналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ардактуу профессору Калканбай Ашымбаев агайды студияга чакырабыз. Калканбай, ушул бата тууралуу азын улак жогоруда кеп кылдык. Сиздин ушул бата тууралуу сиздин өзүңүздөн ойлоруңузду уксак. Айланайын. Бу Алла Таала биздин элибизге
сөзді берген екен, оқым тұқымыңарға мұрасқа қалтырылады. Анайын сөздің олиясы батаны берген екен, төресі манасты берген екен. Башқа жұртқа, оқым тұқымыңа мұрасқа қалтырдып, алтын күміш берген екен. Сілердің алтын күміш алғандан кейін, алтын қайырда шықса, мекенің әрі шөрді болады деген екен. А бізге сөз бергеннен кейін, сөзіңді тұрып, сөз арқылы, ұлы батар құлы көтіңді затып, көрөңгіленіп, үрен бұтақтап, өсіп келді, өшінтіп келген екен. Мен қырғызда байыртан қалған қалқымызда бір бата бар. Түндігі бізге түмен ел батсын, түркі ел бір қазандан дам тассын дейді. Ол енді деген сөз. Түмендеген елді түндігіні батырып алып, бір қазандан дам беріп, бір туған қылып атпай. Орына басып атпай. Ошолы уақытта мамлекет құрылған екен. Бата менен ұшындай болған екен. Анан ақылмандан сұрап тұр. Бұл сөздің олиясы емне, оноғын не деп. Сөздің олиясы бата менен алқыш, оноғы қарғыш. Жақшы сырыш, жаманы ұрыш. Жаманшылықты, жақшылыққа бастырбай тәжірген дұрыс деген екен. Ой, ақсақалымыз, жаманды жаман дейміз, анемне жашырамыз дейді. Жоқ, қоя тұрғын дейді. Жаманды ұққан жерде ұмыт, көрген жерде көміп тасты. Егер де үйіңе алып барсаң, аның үйіңдегі асыл ойдың жарымын жалмап қояды. Жоқ, елге алып барсаң, елді екі көміп тастайды. Ошол себептен жаңағы жақсы төлігін көрсетпейді дегендей қылып, жаманшылықты күміштің буысына бұлап айта жүрген дұрыс деген екен. Өзіңден жаман сөз шықпасын дейді. Емін болдыр. Емі ағай, қырғыз қасиетін сақтап жүрген бата деп айтып отырсыз. Ұшыл батаның ағай, көрінбеген қасиет туралы айтып беріңізші. Аның тура. Сөзде атом бомбасында қуат бар. Адамды чиралтып тұрған, қайраттандырып тұрған, жігерлентіп тұрған, ынтымаққа келтіріп тұрған, көдініне жалын отты құйып тұрған. Жана жақсылықты білдіртпей тұйып тұрған. Ошондай қасиет береді. Бата. Жолға шыққанда дағы, ата жолға шығып атам бата беріңіз дейді. Жолың шыдыр болсын, жол бошыңғыдыр болсын деп, анан кейін ошондай бата берген. Көрдің бе? Анан башқа да бата берген. Ошоған қосып тұрып. Ошонда, ақсақалдан бата алдым анам. Енді деп, жолда кетіп баратқанда демденіп кетеді. Жеткеншекті демденіп барат. Жаңағы өзін өзі ойланып. Мына жаңағы ошол батаның қасиеті шу. Ошодан болған баяғы бір сөз шығады да, ұлы баянда эпоста мындай айтылады емес пе? Қытайдың өнері менен амалы, қырғыздың демөрі менен шамалы деп ше. Ошодан болған шалеке сөзіңіздің ұғын серепшілерге бұрғым келді да, демөр болған бәлкім ошол батадыр. Мұның түпкі мәнісі Қытайлар өзі илімді қақандарда, қақан елі илімді халық болған. Ошо жанандай қышты жайғайландырып жіберген, жайды қышты қайландырып, ошо бізді қоқшыған қырғыз елін ошоған ұлы халықтан қорғаны үшін ошондай амал да бұл айла амал, құбылыш. Ал эми адамда ыйык бийик жараткан роолугун түсүмө түс атам заманынан бери кыргыздын сөөгү каны жаны менен көкүрөк дээри менен келаткан демөөрү шамалы деген мына азыр аксакал атабыз калайык калкка батанын жанагы түйүндүү маңызы менен дем берди да бизге. Демөөрү деген ошол. Сөз тирилтет, өлтүрөт. Жакшы сөз айтсак көңүлүбүз ачылат. Бай болгонсып калабыз, бактылуу болобуз. Ал эми шамалы деген ошол ааламдык аламатта ошо ит өлбөстүн чөлүндө какандар менен кыргыздар кырылышып жаткан кезинде бизге кайыптар кошулган. Асмандан ошол жалындуу тулпарлар менен күркүрөп, көктү күркүрөтүп, жерди дүңгүрөтүп кирип келгенде Какан эли Айкөл Манас атабыздан касиетинен жалтанган. Бул шамалы деген ошол да. Чоң рахмат. Аксакалдын оозунан жакшы сөздөр
чыгып атат. Мына аксакалдын үлгүсү туура айтат, сөз деген магиялык күчкө ээ да. Демек дүйнөдө күчтүү сөз. Ошон үчүн кыргызда айтат, сүйлөсөң да ойлоп сүйлө дейт да, ойноп сүйлөсөң да. Ошон үчүн ар бир кыргыз айтаарда ойноп сүйлөбөй, ойлоп сүйлөш керек. Ар дайым жакшы сөз сүйлө, тукумуң тазарат дейт. Демек кандай сөздү жакшы сүйлөсөк, ошол сөз түрдү 100% аткарылат. Рахмат. Салкан бата, бизге атайын жогорку окуу жайынын студенттери да келген, суроолорун угуп койсок. Саламатсыңарбы, мен Жусуп Баласан атындагы Кыргыз Улуттук Университетинен келдим. Менин суроом тескери батадагы ошо ак батадай кабыл болобу жана тескери батанын акыры кандай бүтөт? Ошол жөнүндө толук маалымат берип койсоңуз. Кыргыз тилинде айтып атпайбы? Тескери бата деген ушу кыргыз болот айланайын. Кыргызда бир сөз бар. Карынын алдынан чыкпа, жолун кеспе, жолун кесилип калат дейт. Анан карыны какпа, рыскыдан кагылып каласың дейт. Карынын каргышына калба, кемелине келбей каласың дейт. Момундай сөз бар. Аны азыркы ата-энелер балдарга айтканды унутуп калып эле, кары келатканда эле жөөлөп эле астынан өтүп атпайбы? Кесүүлөп түртүп көрдүңбү? Жана кары келатканда жана астынан өтүп дегендейин да кылыш керек. Анан кийин карыга жанакы каргыш. Каргыш эми жаман нерсе. Каргышты эми жедеп ушу сай сөөгүнө жеткенде же бир ушундай бир өлүмгө алып барган учурда каргыш берген кишилерди көрдүм. Онда тескери колум тип туруп анан кийин ошондо айтат экен. Ошондо эми ошо каргышы кадимкидей тиет экен. Тийип ошол кишилерди ушундай болгонун биз көзүбүз менен көргөнбүз айланайын. Мына ошо мына азыр ушул мына 90га жакындап баратабыз, ушул ошондой нерселерди көрдүк. Анан кыздарым туура айтып атат, карандарым айланайындар силер. Жашыңардан кичинекей илбериңки болуп, ийилиңки болуп, ийменчек болуп, ызаткор болуп, сезгич болуп, этеге чаптырбай билген болуп, ошентсеңер жакшы болот айланайын. Кыргызда бир сөз бар. Катын бузулса каада сал турайт. Кайраттуулар тозулса чебиң урайт дейт. Эмне деген сөз? Мына ушундай сөздөр болгон айланайын. Эми бул батаны кимдер сурайт? Бата кайсы убакта берилет? Буягында да бар. Бир мына бир эки адамдар бар, жакшы адамдар. Жүргөн турганда бир нарк салт окулуп турган, жаштарга тарбия таалим бериле турган бир жүрүм турум менен, сөзү менен жүргөн кишилер бар. Иши дагы ушундай. Мына ошондой убакта ошо кишилерге анан кийин айтат, мына ошондой жаштар болсо, ошолор болсо айтат, бата берет. Мына бата ошол убакта көргөн бата көй киши көрсө, ошол кишиде ошолорду көрүп туруп айланайындар. Өнөрүңөр өссүн, өмүрүңөр көктөп турсун. Жаздай гүлдөгүлө, күздөй мөмөлөгүлө деп анан жаштарга бата берет. Беле. Саламатсыздарбы? Мен Эбук жана Баа окуу жайынын биринчи курсунда окуйм. Атым Айзат. Суроо төмөнкүчө болмокчу. Илгерки тарыхты карай турган болсок, биздин кадырлуу кыргыз элибиз бир улуу жолго аттанарда же бир улуу ишти баштардын алдында бир карылуу кишиден бата алышчу экен да. Ошол убакта ошо кыргыз эли батага өзгөчө маани берип келишкен да. Сиздин оюңузча азыркы убакта батага ошондой эле маани берилип келип жатабы? Эми азыр дагы кызык болду. Мен өзүм 60-жылдан бери коммунистмин. 40-жылдан бери ошо азыркыга чейин коммунистмин. Анан бул материалисттик духта тарбияланып калган атеист болчумун. Ма кыргызда андай мындай тигиндей мындайгаларга өзүмчө эле бир маани начар көрүп андай мындайларды ырым сырымды эле жаман көрчүмүн. Анан 70ге таяп калганда эле бир күнү байбичем айтат, ой сени менен жүргөндөн уялып атам. Эмне болду? Ой тирелебуздан эле тияк бияктан бапылдатып бата берип атпайсыңбы? Эл шылдың кылып күлүп атпайбы дейт.
Өчүндүгүндө ал убакта бата берген киши жок менен. Эмнеге деле бата берип калдым өзүм келе күйлөнүп. Дедим да. Билбей калдым дедим чындыгында. Айттым, вайча кечирип коем. Мен берсем ушундай болуп калдым дедим. Билген жокмун дедим. Анан билген жокмун бата бергенди. Берсем ушундай болгон дедим. Десем, сен бир остановкага чейин бата бересиңби? Бергенде дагы батан көп экен дейт. Билбейм, ушундай болдум. Анан карасам чындыгында эле бата берген эч ким жок. Жалаң эле ушундай мен барам, анан айттым эми ушундай оозума ошо бата түшүп калды го. Байча менде жаш кезимде батаны элден көп алдым элем. Карылардан бата алып. Чоң энем кызык киши болчу апенди чалыш. Эй, жаңгыз жаның бар. Тигинин атын албайсың да. Туруп албай. Тиги ийкемди албай, жүгүрүп барып салам айтпайсың. Ата келип. Анан тетигинин, ой, атасы балдар аскерге кетип калды, ошонун картошкасын түптөшүп берчү. Тигиндей мындай кыла койчу. Жаңгыз жаның бар. Батасын алсаң ушинтесиң. Деп эле кулагыма коё берчү. Барып эле батасын ала берем. Тигиндей мындай кубанам. Аларга ушундай болот. Алар кубанат. Көрсө, баягы эним ошо касиеттүү киши экен. Себеби ушул жаңгыз уулум жекебиздин эле кашыбызда карманып турбай, биздин эле тиги тарбиябызды көрбөй, көптөгөн кишилердин тарбиясын алып, ошолорго көмөктөш болуп, көңүлүнө көп нерсени тийип алып, анан көпчүлүккө бир кайра бир көсөмдүн өңдөнүп, кайра бирдеме көмөк эте турган жагы болсун деп мени ошентсе керек деп ойлойм. Коомубузда ушу батага маани берүү же болбосо кандай бата туура болот деген суроолор көп туулат да. Анан ошо бата берүүдө мына мисал үчүн элди көп чогултуп, анан бата алып шаан шөкөткө айландырып жиберген убактар болуп атат. Же болбосо ушу батаны атайын алам деп бир эңсеген адамынан же бир ушу сыйлаган адамынан чакырып аз гана топту топтоп бата алып жүргөн убактар бар. Анан ушул суроо болушу мүмкүн да, чындап эле мына бүгүнкү күндө кандай кылып бата алган туура болот? Вот ушул маселе дагы абдан мен ойлойм, бүгүнкү күндө бизге элге керектүү маселе. Себеби батанын мааниси же болбосо батанын максаты. Анан кандай адам бата берет, кандай адам бата алат дегенде. Мына ошол бата алганда атайымына бизде Манас атанындагы алган батасы бар Кошай атадан мисал үчүн. Же болбосо ушул мына бул аксакал жакшы айтып кетти. Ушунчалык бир адамды ыраазы кылганда, адамга бир жакшылык кылганда, же болбосо адамды сыйлаганда ыраазы болуп берген бата бар. Анан ошол бата кабыл болот деп коет. Анан жанагы айтып аткан курайака бата жүрбөйт деген дагы сөз болуп кетпедиби? А вот чындыгында мына бул жерде айтылып атат. Ошол бул эки жактуу мааниси бар да. Биринчи мааниси курайака бата жүрбөйт деген ушул жанагы кээ бир убактарда бизде азыр бүгүнкү күндө тарелкаларды коюп коюп же болбосо бош коюп коюп бата алып калышат. Ал эми ичинде тамак аш толуп турса ошол айтылган сөз сөздүн энергиясы деми күчү ошолорго сиңип адамга таасир этиши мүмкүн деген илимий дагы жагы бар да. Ошол жагына көңүл бөлсө деген оюм бар. Ушу китебиңизди окуп көрдүм. Ичиңиздеги күчтүү сөздөрдү кошуп турсуз. Анан жана сиз айтып атпайсызбы коммунисттик мезгилде бизди тескери атеизмге үндөгөн деп. Туура. А сизди каныңыз тартты да, тегиңиз күчтүү да. Анан тегин элден деген күчтүү сөздөр чыгат. Анан жаштардын суроо бергендери туура. Кандай жерде бата алыш керек, кандай караш керек. Анан айтып аткан жанагы каалооңуздун, жообуңуздун баары туура. Азыркы жаштар ошо батага түз мааниде караш керек. Сөз түрдө жанагы туура айттыңыз, терс бата деген тиет. А ошону деген кыргыздар эч качан аны терс бата кимге тиет? Ар дайым оюнда жаман сөздү, жаман ойду ойлоп жүргөн адамдын сөзү бара-бара канына өтөт. Анан тукумун чачалат. Ошол сөздөрүңүзгө рахмат ага. Той буйрып атат. Тойдо бата болот. Бата кандай бата берет десең эле бар бол, бай бол, миллионер бол. А адам бол кайда? Туп тура. Мына
адамдар майдаланып қалғаны, жан дүниесі жақырланып қалғаны, ардан қордан кетіп қалған арсыздар. Оқ оқи арсыз тұрмай бұлар дейді. Адам деген сөз жоқ болса, яйланай. Адам бол деген сөз жоқ болса, ақшасын болып өле өзінше үнтіп жүрсе, болмайды, қараңғылы қалып барады. Қалқан бата, ұшыл жаңа Батакөй шалдағы кітебіңіздегі Батакөй шалдың прототипі сіз өзіңіз шыныңыз айтыңызшы деп. Әлген оқырмандарым бары таушымақ болады. Емі, теге, біз Ералы жүйіптері болып, Сауранбай жүйіптері болып, теге жазушылардың немесінде жатақанасында көп болдық та, көп сүйлештік. Батакөй шалды бай, Батакөй қары деп қойсаң болмау екен деді. Ақсақал деп. Ауа дедім, мұнда кісінеке юмор жағы бар дедім. Қандай юмор дейді. Айтып берші дейді. Көчеді, қан көчеді, екі жаш ерішіп атқан екен дейді. Батакөй барып, ұшыларға бір бата беріп қойыншы деп. Қарандарым, өмір бойы өбішіп жүріп өткілі өдесі қыз. Ор, ваңыз атеке дептер. Жарықтарым, махават қараңғы жерде гүл ашып ұрық байлайды. Әлемі, таламан тал түсіндегі махават, бүтір алсалат, албаса тамыры менен соғылып қалады. Алла Тағалам сілерді көчеден өбіштіргенін сақтасын, үйге барғанда сөбіштіргенін сақтасын дептер. Қақым ата, сізге, сіз үшін Ақақ ансамблінен керемет күй тартулайыз ағай. Тыңдап қойсаңыз. Айдан айындарым. Жарықтарым, өміріңер, өнеріңер өрліп тұрсын, өміріңер көктіп тұрсын. Барға жаққа байынды болғыла, бапырағанға айынды болғыла. Бақталайдың базарында болғыла, арнамыстың базарында қанғыла омын. Айтқанызы кесін. Емі, қалай қалқа батан бәрілі шоны ұзатып қойайын, ә? Ағайын туған, алақан жайып қойғылайлан айындар. Башыбызға бақ қонсын. Жерге бізге құтырын осын. Түндігі бізге түмен ел басын, түркі ел бір қазандан дағым тассын. Мүнгі біз ербесін, ұрысы иманы біз кемі бесін. Өріші бізге мал толсын, өндірі бізге дан толсын, өне бойы бізді ұрысы иман болсын. Телегей біз тегіз болсын, ұрысқы біз толқуған деңіз болсын,
Oy maksatımız egiz bolsun. Yaşlarımız ilim bilim için açıksın. Ata baba mırasın ıyık tutsun. Yazday güldesin, küzday memelesin. Vaktalaydın pazarında bolsun. Arnamıstın mazarına konuşsun. Akıl oydun ciğeri bolsun. Atbay cırttın tiregi bolsun. Karılarımız ayar bolsun. Yaşlarına bata vergenge dayar bolsun. Kağda saltık halka cayar bolsun. Karanlıktı gözge sayar bolsun. Akıl oydun bulağı bolsun. Göçümüzdün çırağı bolsun. Uzak ömür yaş versin. Uluttu bileri baş versin. Göç başı gösön bolsun. Köp cağınan eseri bolsun. İçerisi görür günüz bol bolsun. Kıdır dağrıhan yol bolsun. Bak karası uzasın. Amin. Bergen batalarım kavul bolsun. Hayat kalı gelsin. Kalkan Bayta. Ak batanız Atbay yurtka kavul bolsun. Bar bolsun da. Evet. Kolaştı o da. Oy aydın ha. Кийинки коногубуз бар өмүрүн бата берүүгө арнаган Жапаркул Райымбеков агайыбыз студияга чакырабыз. Жапаркул агай, студиябызга кош келипсиз. Sizde köp jıldan beri şul elge bata berip, bata jalgap jürgönüngüzdü körebiz da, şul batanı kandayça berip kalınız? Şudan baştasız sözdü. O kalayık kalkın bugün hem de kabarlaylık. Ulu batanın kasiyeti jönünde jurtka kabarlaganday, şu batanı 99 yılı kılım togoşkondo oğuzuma söz gelip, kökürüğüme tüyülüp, dilime kuyulup, tilge kürmölüp, oy sanat bolup söz geldiler. O aylan ayın kırgızdın tüptü, babalarımız kasiyeti oğuzunda söz oğuzunup, alakkan cayısı akka cayılıp etçe, tazalık nukka burul emdi, ulu sözde ait, ulu sözdün görkün çıkarıp ait, körüngü dünyadan bayıtı ait, dilge salıp ait, tiline kürüme ait, o miyin desen, ağlam uksun, cer uksun, büt atalardın arba ait, tek uksun. Hanakey alakkan caygın dep akbatanı berdile. O sonun beri düğüneline adam zatını kıdırıp geldim, kırgız yurtuna kalay kalkınma, batamdı vereyim de büt ömürümde özün aytkanını arınıp durum. Bale. Bata bergende siz kanday boldu olosuz? Bata tigil jaktan kelebi je kay jaktan kelet degendey aytsaңыз. Bul emde Mirhamet özün bu kasiyettuu balasın elenay. Bul kalay kalka kavurulup atkandayın men emde keybir adamdar ar kanday kılıp tüşünüp kalar, birok alardın dengeli. Maga köktön kayrılıp kelet. Mizalı men üylönülüp ötkö bata yurassam Osonun tegindeki kasiyet aittirat da. Osonun yol aittirat. Osonun tek tep gelatkan ağım aittirat da. Mizali batanın hem türü köp. No. Batanın mizali törölgönde de atpayı. Ben kadırdan aittik o. Törölgönde baştan at bataç. Oso törölgönde törölgönde kanday at koyulgan. Oso boyunca gelet dağı oso mizali men bir balak at koyasam oso balak kayzı günü töröldü. Jıldız tolgondo, ay togoşkondo, e? Anan osoga yarasha aytılatken de, osoga yarasha atka yürütken de. Men batağa çıkıp atkanda, osol özümdü sezmeyim, men boldu jaratkanga kayrılam, osol özü kasiyet, men özök bolup berem, men sebep bolup berem de, al kuyulup oso batalıçıga tasir bolup tiyet de. Siz özünüz tayda öttünüz çet ölkölerge barganda. Akırkı uaktarda biz bilgenden okeandın ar jağına, beri jağına degendey jakınkı çet ölkögö ıraakı çıgышка барып келдиңиз да. Ошол мен угуп калдым ушул Африкага барганыңызда бардык элдердин ушундай бир рухий адамдары, руханий багытта жүргөн адамдар чогулган экен. Ошондо бардыгы бир кыргыздын батасына, кыргыздын ырым жүрүлгөсүнө аябай там беришкен экен да. Ошол туралы айтсаңыз. Африкадагы сапарыңыз жөнүндө айтыңыз жана бул эмне мактаныч эмес, багы болгон окуя экен. Биз Африкага бардык, ошондо Африка барганда абдан касиетке булар баа берет экен да, эбечи. Мына касиетти адамдарга абдан баалайт экен, аны мамлекет өзү каржылайт экен да. Аны бүт шарттын үстү берет экен да.
Ал жерге туристтер барганда ошо касиеттүү адамдын баягы колун кармашчу мура деген да. Ал киши 95-деги киши экен. Ошол 95-деги киши экен өзүнчө бир ордосу бар экен. Анан биз катарынан кирдик. Мен баягы ак калпагым, ак чапаным, анан колумда кыргыздын улуу таягы бар эле да. Аса таяк. Анан баардык мамлекеттер кирип атыр. Анан мен келе эле байбичеси айтып, сиз киришиңиз керек экен. Деп эле очереттен мени катардан эле алып чыкты бияка. Сиз алдагы ыйык таягыңызды сезип атам. Анан кийимиңиз дагы башкача экен. Жүзүңүз дагы башкача касиеттүү көрүнүп турат. Сиз барып эле мен авышкамдын айланасынан үч жолу айланып койгусуз деди. Анан айттым, элдер ага сыйынып атса мен айланамбы дедим да. Десем которгосуң айтты. Эми улуу ишен, мени айланып келсем кандай түшүнөт? Десем жок, мен айтып атам, мен ал кишиге айтам. Сиз барып таягыңыз менен үч жолу айланып туруп, анан кийин астына отурсаңыз жакшы болот эле деди. Таягыңызды тургулап коюңуз, анан тилегиңизди угушпасаңыз ичиңизден кайтарып койсоңуз деди. Анан ошол менен биз баягы мени алып чыгып киргизди, көптөгөн мамлекеттин адамдары отурган, баары тең руханий багытта адамдар болчу. Анан руханий практик деп коет экен алар. Анан мен баягы Кыргызстандан бардым эле, алып кирди, анан келсем кичинекей кедей экен эле киши экен. Анан башын ылдый кырып отурат экен. Ошол менен баягы байбичесин айткан амалын жазадым да. Айланып баягы таягы менен айтып, анан кыдырып-кыдырып отуруп калдым, отуруп калдым, анан туруп эле менин колум кармады. Анан сүйлөп атты, анан мен ал киши айтып атты, жакшы экен, касиетиңиз абдан жакшы экен, айланайын. Анан кайсы жерден келдиң деди. Анан мен айттым, Алатоо деген жерибиз бар, касиеттүү элибиз бар. Биздин бабалар ушундай касиеттин жолун чыйырында жүрүп атабыз. Анан кандайдыр бир улуу сөз келип, улуу күч келип, мага ушундай батаны жайдырып койгон. Мен ушул аалам адамзатка Африкага келип, ушу сизге, сиздер менен бирдикте бир тилек кылайын деп келдим. Сиз анан көрүп эмди бизде улуу муундар бата берчү эле. Сиз 95-декесиз, мен 56-да экем. Эми сиз бир жакшынакай бир алканжай бата бербейсизби? Атайын тээ суунун жээгинен келдим эле, тияк алысты, алыскы жерден келдим эле десем, карап туруп айтпадыбы? Ой балам деп күлдү аябайчы. Мен сизди көрүп атам. Сенин сөзүңдү көрүп, сенин оюңду көрүп, оюңду угуп, сенин ар бир сүйлөгөн сөзүңдү угуп, жана кийинген кийимиңди карап, сен аркаңда тоолуу асканы көрүп атам. Чытырман токой изди көрүп атам. Жакшылыктын жолун көрүп атам. Элиңерге кут байланган касиетин көрүп атам. Анан арстан, маймыл арстанга бата бере алабы? А силер арстандуу эл болсоңор, касиеттүү эл болсоңор, а мен кантип сага бата берем? Сага Кудай батасын берсин деди эле да. Азыр кандай бизге Кудай батасын берсин эми. Саламатсыздарбы? Мен эл аралык башкаруу академиясынын 2-нчи курсунун студенти болом. Аты жөнүм Абылказиева Нургиза. Кыргыз элинде батанын түрлөрү көп деп айтып кеттиңиздер. Менин сизге берилчү суроом, кыз жаңыдан турмушка чыгарда же жаңы келген келинге берилчү батаны айтып кетсеңиз. Рахмат кызым, бул бата ошо кыздын баталайын деген кыз, турмушка чыгайын деген кыз, турмуштун очогун кутун күтөйүн деген кыз, ошол бата берүүчү адамдын жанында келгенде ал жан дүйнөсү менен ыкласын коюш керек да, ишенимин артыш керек. Анан ошо келгенде кызга ошо бата берилет да. Мисалы мен бир кыз келип турмушка чыгайын деген кыз келип ниет кылса, ошого ошондой ата тегине келген касиеттин жолу менен бата берилет. Экинчиси келсе ошондой маңызы бир эле, бирок башкача бата берилет да. Ошон үчүн баягы кыскасы маңызы мындай: кыздын турмушка чыгайын дегенде эми кызды ата энеси багып сыйлап, кыз төрдө отурган экен, кызды сыйлаган экен, кыз мына турмушка чыгайын дегенде алакан жайып аксакал батасын берген экен. Эми сен бүлөө болуп барасың, эми бүлөө барып ошол жердеги касиетин көтөр, ошол жердин катуун жумшак кыл, ачуун таттуу кыл, аруу сезим дүйнөдө бол, тегиндеги касиетин өйдөлөт, байрагын көтөр деп туруп анан алакан жайган экен. Саламатсыздарбы, мен Жусуп Асанов атындагы Кыргыз Улуттук Университетинин студенти болом. Аты жөнүм Санжыбек кызы Адина. Берейин деген суроом төмөндөгүдөй: калк арасында ботонун куну бир жут, батанын куну миң кут деген сөз бар экен. Батанын куну деген эмне? Жана берилчү суроом, биз бата тилегенде, бата сураганда, бата берип жатканда алаканыбызды жайып беребиз. Ошондо айрым учурда, көп эле учурда алакан бириктирбей жайып алган учурларды көп кездештиребиз. Ошонун себебин сурагым келет да, бириктириш керекпи же болбосо жайып алып берген турабы? Эми менин баягы
мен бата берүүчү адаммын эмзеле. Мага батаны ушундай кылып өзүмө көрсөтөт да. Мен өзүмдүн денемди башкаруу ал жараткандан болот да. Батаны мен чогултуп беремин депчи. А батаны алган киши сузуп алат мен деп. Мына сузуп алат дагы анан каш бар го, каш мына ке. Кашка мына ке ноондай кылып сүрөт экен. Ошону топук кылып ногу көкүрөгүнө түйүп көкүрөгүнө катып алат экен. Чойбек деген би атабыз өткөн кыргыздан. Анан жан жөкөрлөр менен ошо элдин камына күйүп жол тартып аттары менен жол басып келатып бир боз үйдү көрүп баягы суусунду баягы илгери ак татта өткөн эмес да. Кымыз ичкен, жарым ичкен, анан суусунду ичип кетели деп чаңкап келатышып кайрылып калган эштен жигиттер оо үйдө киши барбы деп кыйкырат. Анан ошондо бир келин ак жоолугун салынып бешенеси жаркырап кабак кашын ачып күндө болуп төгүлүп абалар аталар келиңиздер жолдошум азыр эле эшикке чыгып кетти эле келе калат үйгө кириңиздер үйгө кириңиздер деп кичипейил болуп жүрөгүнөн жарылып кабыл алып үйгө кирип кетет. Анан баягы Чойбек би жан жөкөрлөр менен аттан түшүп өргөөгө кирсе тасмал толтура жайнаган баягы нан каймак түркүн дүйүмдөр анан отурушуп күйүк басты кылып баягы кымыздан даамыз ысып анан жолго аттанайын деп чал десе эле баягы келиндин өңү кубарыңкы жана эшикке чыкканда жаркырап жүзүнөн кабак кашынан күн төгүлгөндөй жаркырап турат эле. Буга эмне болду деп баякыраакы би көкүрөгү менен туят анан эми ачыгын айт айланайын жана жаркы делең азыр бозоруп калдың дегенде ошондо баягы муунду болуп жүүндү болуп кыйкырып өкүрбөй анан баягы ымыркай баласы кайтыш болгон баласын тиги ак кийизге орой коюптур да ошону алып чыгат. Көрсө баягы келин эшикке чыкканда тиги аталар тоскону тиги эр токум жакта турган бүркүттүн томогосу жок экен. Бала жөргүлөп барганда бүркүт сугуруп жиберген экен. Ошондо башына чейин кирип кетип баягы келин кайра келип баланы жулуп алганда тумчугуп жан берген экен да. Анан ошондо биздин айкөл уулуубузду карашы, кыздарыбыз да келиндер дагы ошондой аскадай кайрат болгон. Кыйкырган, өкүргөн эмес. Конок келсе биринчи коноктун ушундай санжыргалы тосуп анан ушундай ыйба кылган. Анан ошондо Чойбек би ушундай көзүнүн жашы көл болуп төгүлүп камчы бою көзүнүн жашы кетип алакан жайып ак бата берген экен. Айланайын келиним, кызым ушул эмки жылы ушул үйүңдөн ыңаалаган наристенин үнү кылсын деген. Мына көрсө бата деген жаратман нур, бата деген жаратман касиет, бата деген жаратман кут. Мына түгөнгөн кезде түтөгөн, түптөгөндөн күчөгөн, өлгөн кезде өрчүгөн, өзөктүн аркын элчиген деп Манас бабада айтылгандай ошо Чойбек би кайра жоготкон орун толтуруп ушу эмки жылы келсе баланын үнү жаңырып бешикке бүрөнүп калыптыр дейт. Көрсө жана ботонун куну бир жуттук, батанын куну миң куттук дегендин мааниси ушул. Суроо бар экен. Мындай деп кеп угабыз да. Аталар, аксакалдар турган кезде энелер бата бербейт дейт. А эгер аксакалдарыбыз бата бербесе анда кандай болот? Негизи тарых боюнча деле аталар касиеттүү улуу батасын берип келген. Бирок энелер тилегин айтканда. Энелердин тилеги бар да. Энелердин тилеги күчтүү. А деле батага жолдонуп кетет да. Жапаркул агай, сиз үчүн Акак комузчулар ансамблинен дагы бир керемет күй тартуулайбыз.
Эми жалпы калкка өзүңүздүн ак батаңыздардан саңыз. Оо айланайын жараткан, өзүңө сыйынып, өзүңө сый кылабыз. Улуу тилек менен кайрылабыз. Айлампаң айланып келди, бабалар жолу из менен, тазалык жол кут менен, кудурет түшкөн дем менен, аяр дүйнө ак менен, ак бата жайайлык. Кыргыз эли, улуу эл, касиеттүү эл, кудуреттүү эл, нурдуу эл, кыргыз элине, тилине мөөрлөп койгон, алакан жайдырып, бата кылдырып койгон, батадан жаратмандык касиетке ээ кылган, анда бүгүн Мирхамид кыргыз калайык калкына КТРдин залынан алакан жайайлык. Элибиз ынтымактуу болсун, журтубуз аман болсун, келечек муун таза болсун. Кыргыз ата бабасын салтын карманган, көрөңгү дүйнөсү бай болгон, ак жолу ачык болгон, аруу сезим дүйнөсү бийик болгон, адамзаттын кайрадан көчүн уаган, улуу жолду ынтымакты уюткан эл болойлук, журт болойлук, анда ушул бата элибизге бак болсун да дөөлөт болсун. Амин. Айтканыңыз келсин. Ак батаңыз жалпы журтка кут болсун, ыраазылык билдиребиз. Эзелтен келаткан эттүү ишибиз элибизге кут болсун. Ак бата алып, атпай журтубузга бардык касиеттер кут болсун жана улуу иштерди аткарууга умтулалы деген чакырык менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезиккенче эсен туруңуздар.